Бул чыгарылыш Кара Балта тараптан үй издегендер үчүн болсун. Новониколаевкадан 22 сотук жер аянтында жайгашкан төрт бөлмөлүү үй толук шарты менен, жанында банясы, эки бөлмөлүү временкасы, очокканасы, сарайы менен шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баасы 85 000 доллар, бир аз сүйлөшүү жолдору бар. Тагыраак дарегин айта турган болсок, Кара Балтанын Сосновканын круговойунан күнчыгышты көздөй бир аз жүрсөңүздөр, биринчи эмес, экинчи повороттон ушул биз турган Московский көчөсүнө киресиздер, туугандар. Бир 250-300 метр жүрсөңүздөр, 67- дарекке келесиздер, туугандар. Сатыла турган үйүбүз ушул Московский көчөсү, 67- даректе болуп калат, туугандар. Көчөлөр аябай кенен, жарыктандыруулар орнотулган көчөгө, анан интернет кабелдери дагы баардыгы тартылып келинген. Ушундай бул жак жагында эки забор менен тосуп, жашылдандырып, аянтча кылып, бул жагында бир түп алчасы, бир түп алмасы, бул тарабында эки түп өрүгү дагы бар, туугандар. Анан мечит, мектеп, бала бакчага дагы жакын жайгашкан. Жүрүңүздөр, эми бир катар кирели. Кире бериш жайына ушундай ворота, анан калиткасы орнотулган. Киргенде эле бул жерге бир эки унааны кенен баткырсаңыздар болот. Бул тарабында ушул жазына жайында чай ичип отурганы тапчаны дагы бар, туугандар. Ушундай сиздер көрүп турган ушул үй мынакей, туугандар. Анан бул тарабында болсо жашылдандыруу аянтчасы, үйдүн асты ушундай темир решетка менен тосулуп, жанына гүлдөрү отургузулган. Кенен, туугандар, аябай кенен жер участкасы. Андан ары, туугандар, жүрүңүздөр, бир катар кошумча курулуштарын көрсөтөлү, анан үйдүн ичин дагы сиздерге бир катар көрсөтөбүз. Бул тарабында, туугандар, үч очогу көрдүңүздөр, очоктор жасалган, баардык шарты бар. Анан бул тарабында эки бөлмөлүү временкасы, андан ары банясы, анан кийин бул жагында огородунда ежемалинаны дагы өстүрүп коюптур, туугандар. Баардык капельный расширение менен сугарылат, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөр. Анан бул тарабында сарайы дагы жайгашкан, туугандар. Анан бул жакта жанагы мал чарбачылык менен алектенем дегендер үчүн дагы өтө сонун экен. Жери аябай кенен, сарайы дагы бар. Кааласаңыздар, тоокканасы дагы бар экен, тоок карасаңыздар дагы болот экен, туугандар. Ушул огородуна баардыгына ушундай ежемалинаны отургузган, туугандар. Баардык капельный расширение менен сугарылат. Азыр жаш көчөттөр, бул жак тарабы эми мөмө берип баштаган учуру, туугандар. Анан бул тарабына жаңы көчөттөрүн дагы отургузуп коюптур. Мынакей сарайы, туугандар, эки бөлмөлүү сарайы бар экен. Бул жагында дагы өзүңүздөр мал чарбачылыкты өнүктүрсөңүздөр болот экен, туугандар. Бул жагына картошкасын айдап коюптур, пиязын айдап коюптур, туугандар. Мынакей чесногу бышыптыр. Охо, ушундай бул жагына чакан болгон малиналарды отургузуптур. Анан бул тарабында ошол ежемалинаны сугарганы, огородду сугарганы бир тонналык бачогу дагы бар экен. Бүт ушуга труба түтүкчөлөрүн улап, капельный расширение менен сугарат экен, туугандар. Бул тарабында ошол отунканасы дагы жайгашкан. Үйдүн сырты жылууланыптыр, туугандар. Анан үйдүн размери 9га 15 размеринде экен, баардык жашоо шарты бар, көрдүңүздөр. Эми үйүнүн ичине дагы бир катар кирели, туугандар. Баардык документтери таптаза, эң негизгиси. Мынакей, үйгө киргенде эле ушул лестницаны кафель деп койгон, туугандар. Кире бериш жайы ушундай бронь эшикте. Бул жака киргенде эле жылытуу батарейкасы орнотулган, бул тарабы сплошной пластик терезеси. Анан ушул туш тарапка киргенде эле бул тарабында мынакей топкасы, жуунуучу бөлмөсү, ажатканасы, раковина, күзгүсү, стиральный машинкасы баардыгы орнотулган, туугандар. Үйдө жалпысынан теплый пол бар экен, туугандар. Бул жак жагы кенен болгон холл, бул тарабында күзгүсү турат, морозильниги, бул жагында жумшак эмеректери дагы бар, туугандар. Жалпысынан бул тарабын көрүп коюңуздар. Бул тарабы ашкана бөлмөсү, чай иче турган стол, столдары, кухня мебелдери баардыгы орнотулган, газ плитасы, вытяжкасы менен турат, туугандар. Бул жагында мынакей чакан болгон детский бөлмөсү ушундай, туугандар. Бул жагында ТВ зонасы дагы турат экен. Бул тарабы болсо конок бөлмөсү, аябай кенен, эки чоң пластик терезеси көңөй бет болуп калтырылган. Анан эки чоң жылытуу батарейкасы, бул тарабында гарнитурасы, туугандар. Ушундай өтө сонун планировкада, сонун шарты менен төрт бөлмөлүү үй, жанында временкасы, банясы, очокканасы, сарайы менен шашылыш түрдө сатууга чыкты. Жеринин аянты 22 сотук, документальный. Анан баасы 85 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери описанияда турат, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер менен Тез Кабар болду. Лайктан басып, жакшы ой пикириңиздерди калтырып коюңуздар.